жон Бивер, шайтандын тузагы 3 бөлүм кантип ушул мени менен болып өтүшү мүмкін. анан жусуп мындай деп айтты силер мага жаманды ойлодуңар эле кудай аны жакшылыкка айлантты башталыш 50-20. биринчи бөлүмдө біз бардық тарынған адамдарды эки категорияға бөлгөнбүз биринчи чынында эле алар менен жаман туура эмес мамиледе болушкандар экинчи чынында андай болбосо деле аны менен адамдар жаман туура эмес мамиледе болушкан деп эсептегендер бул бөлүмдө мен биринчи категорияга тиешелүү болгондорго кайрылгым келип турат келгиле анда биринчи суроодон баштайлы эгерде силер менен чынында эле туура эмес мамиледе болушкан болсо анда силер таарынганга чын эле акыңар барбы жооп алыш үчүн жакыптын сүйүктүү уулу жусуптун жашоосуна карап көрөлү башталыш отуз жетинчи бөлүмдөн кырк сегизинчи бөлүмгө чейин түш тирүү укмушка айланат жусуп жакыптын он биринчи уулу болот аны өзүнөн улуу агалары жек көрүшөт анткени атасы ага өзгөчө мамиле кылат аны башкалардан айырмалап ага ар түрдүү түстөгү кооз кымбат чапандарды белек кылат кудай жусупка эки аяндуу түш берет биринчи түшүндө ал талаада байланып турган боолорду көрөт анын босу туруп түп түз болуп калат ошол мезгилде агаларынын боолору ага табынышат экинчи түшүндө ал күндү айды жана ага табынып жаткан он бир жылдызды көрөт алар ата энесин жана бир туугандарын түшүндүрөт ал ушул түшүн өзүнүн бир туугандарына айткан кезде албетте алар жусуптун кубанычын бөлүшкөн жок тескерисинче дагы да көбүрөөк аны жаман көрүп калышты ушундан көп өтпөй эле он агасы атасынын короосу менен жайыт издеп жөнөштү жакып жусупту алардан кабар алып келүүгө жөнөтөт улуу агалары ага жакындап келе жаткан жусупту көрүштү да тигине түш көргүч келе жатат келгиле аны өлтүрүп салалы анан анын түштөрү менен эмне болорун көрөбүз Ғал, үсті -үсті да жатпады, Мейлі ал биздин үстүбүздөн -үсті -үсті падышачылык кылчудай сүйлөп жатпады беле мейли ал өлгөндөн кийин биздин үстүбүздөн падышачылык кылууга аракеттенип көрсүн дешти алар анын өлө турганына көзү жеткендей кылып терең чуңкурга ыргытып салышты бир туугандары анын кийимдерин сыйрып алышып ага өлгөн жаныбардын канынан сүртүп анан атасын аны жапайы жырткычтар жеп кетиптир деп ишендиргилери келди жусупту агалары чуңкурга ыргытып жибергенден кийин алар измайылдыктардын мисирге бараткан кербенин көрүп калышты ошондо жүйүт мынтип айтты э балдар кое тургула эгерде биз ага бул чуңкурда өлүүгө жол берип кое турган болсок анда бизге эч кандай пайда болбойт келгиле аны кулчулукка сатып жиберебиз дагы анын аркасынан кандайдыр бир акча таап алабыз ал баары бир биз үчүн өлгөн болуп эсептелет жана эч качан бизди мындан ары тажатпай калат ал эми биз болсо ал олжону өз ара бөлүшүп алабыз алар аны жыйырма шекел күмүшкө сатып жиберишти алар ага таарынып калышкан ошондуктан үй бүлөнүн мурасынан ажыратышып аны сатып жиберишти мунун баары анын каны бир туугандары аркылуу кылынганын алардын атасы бир бир кан бир дене экендиктерин унутпагыла бизге тақыр башка маданиятта өсіп қалған адамдарға бұл адамдардың қылған иштери түшүнүксүз болот мындан жаман нерсе өлтүрүп коюу гана мүмкін. ошол мезгілде эркек балдары болгон абдан маанилүү олчу. уулдар атасынын атын алып жүрүшкөн жана атасында эмне болсо ошонун баарына ээ болушкан жусуптун бир туугандары анын атасынын атын алуудан да атасынын мурастарына ээ болуудан да ажыратып коюшкан алар анын атын да таптакыр өчүрүп үй бүлө менен болгон бардык байланыштан ажыратышкан адамды башка өлкөгө кулчулукка саткан кезде ал ошол жакта өлгөнгө чейин кул болуп кала берген ал кайсы аялга үйлөнсө ошол аял дагы алардын балдары дагы кулга айланышкан жусупка өз үй бүлөсүндө эмне кымбат болсо ошонун баары жоголгон негизи эле төрөлгөндөн эле кул болуп төрөлүү да кыйын бирок чоң байлыктын мураскору болуп жана улуу келечек үчүн туулуп туруп анан аны жоготуп коюу андан да кыйын жусуп өзүн тирүү өлүк деп эсептеп калышы да мүмкүн эле ал кулчулукка сатылгандан көрө агалары тараптан өлүп калганы деле жакшы болмок деген азгырыкка берилип кеткендир дегенге ишенип турам мунун баарынын аягы жусуптун агаларынын кылгандары бул кылмыш өткөндөгү көз караш азыр силер менин жазгандарым боюнча жусуптун таржымалын окуп жатасыңар Ананы анын аяғында қандай болорун да билсеңер керек эгерде анын аягы эмне болуп бүтөрүн биле турган болсок анда бұл абдан жандандыра турган таржымал бирок жусуп бул жөнүндө билген эмес баарысы ал эми эч качан өз атасын көрбөчүдөй ага кудай берген түштүн аткарылышын да көрбөчүдөй сезилип жаткан ал бөтөн өлкөдө кул болуп жүргөн ал мисирди калтыра албайт болчу ал өмүр бою башка адамдын менчиги болуп калган эле жусупту патифар деген кишиге сатышкан ал фараондун ишенимдүү адамы аны күзөткөндөрдүн жетекчиси болгон жусуп ага он жылдай кызмат кылган жусуп үй бүлөсү тууралуу эч кандай кабар алган эмес анан атасы албетте аны өлдү деп ойлоп жатса керектигин түшүнгөн үй бүлөнүн жашоосу ансыз уланып жатты жусупта аны бир кезде атасы куткарып алар деген үмүт да болгон эмес убакыттын өтүшү менен жусуп өз кожоюнунан ырайым таап ал ага жакшы мамиле жасай баштаган патифар жусупту өзүнүн үйүнүн жана бүткүл мүлкүнүн үстінен жооптуу кылып койгон бирок жусуптун жашоо шарты бир топ жакшыраак болып баштагандан кейін, патифардын аялынын жүрөгүндө бир жаман ой пайда болду ал жусупка өзүнүн кумарлуу көздөрүн тигип жана жусуп менен бузуктук ишке баргысы келди күн сайын аяланы аны азгырууга аракеттенди бирок жусуп андан баш тартты бир жолу аны менен жалгыз қалғанда, ал жусупту бурчка камап аны менен жатууга мажбурлады ал аялдын каалоосун аткаруудан баш тартып жана качып кетті. бирок шашып атып анын кийими аялдын колунда калып кетти ал ушундай қылғанда, аял өзүн басынтылгандай сезіп, жана жусупту өзүн зордуктоого аракеттенді де деп кыйкырды патифар жусупту фараондун түрмөсүнө салдырып койду бул жерде айтып кете турган нерсе фараондун түрмөсү америкадагы түрмөдөй эмес эле мен бир нече жолу түрмөлөрдө насаат айтып жүргөндүктөн билгеним боюнча алар канчалык жагымсыз болгону менен фараондун зынданына салыштырып караганда американын түрмөлөрү шаар четиндеги дачалардай эле көрүнөт ал жакта күндүн жарыгы да камеранын дубалдары да болгон эмес болгону жарык менен жылуулук болбогон терең чуңкур гана болгон шарт абдан оор жана адам чыдагыс болгон туткундагыларга суу жана нан гана берип алар акырындык менен ошол жакта өлө берсин деген максатта салышкан биринчи падышачылык жыйырма эки жыйырма жети аларга тамакты эптеп эле алар тирүү болуп азап чегинүү уланта бериш үчүн беришкен забур жүз төрт он сегизге ылайык жусуптун буттары аға салынған кишендерден улам ооруган жана анын денесин тытып кете турган темирде жаткан ал өлүшү керек болчу эгерде ал мисирлик адам болгондо дагы кутулууга қандайдыр бир мүмкүнчүлүгү болсо керектир эле бирок зордуктоого әрекет қылған деп айыпталып жатқан бөтөн жердік кулда кутулууга эч кандай үмүт жок болчу аны менен боло турган эң жаман нерселердин баары болгон андан жаманы өлім ғана болушу мүмкін эле ал ошол караңгы зынданда эмнелер тууралуу ойлонгонун түшүнө аласыңарбы он жыл бою берилип чынчылдык менен өз мырзама кызмат қылдым. мен анын аялына қарағанда бир топ көбүрөөк ишенимдүүмүн мен құдайға, жана өз мырзама берилген адам элем анан ал үчүн мага кандай сыйлык болду зындан мен қанчалық туура қылуға арекеттенсем да чолық жаман болу берет да кантип Құдай ушуга жол берді. Қантип эле мен бір туугандарыма Құдайдың мендегі баталарын да ұрдап алғанға мүмкін болды. эмне үшін құдіретті Құдай мен туш болған бұл кырдаалдан суруп чыгууга кийлигишпей қойды. сүйгөн ишенимдүү құдай өзүнүн кызматчыларына ушундай қам көрөбү мен эмнеге жазаланып жатам мен эмне кылдым мен болгону кудайдан уккан нерселерге ишендим ал ушундай ойлор менен күрөшкөнүнө ишенип турам анын боштондугу бул учурда абдан эле чектелип турган бирок анда тандоо укугу бар болчу ал өзү менен болуп жаткандарга кандайча таасирленет ал өзүнүн бир туугандарына анан акыры барып кудайга таарынып жана ачууланабы ал өзүнө берилген убадалардын аткарылышына болгон үмүттөн баш тартабы муну менен өзүндө болгон аны жашоого үмүттөндүргөн акыркы үмүттөн баш тартабы баары эле кудайдын колундабы кудай аны башкаруучу болууга даярдап жаткандыгы ушул сыноолордун акырына чейин эле жусуптун башына такыр эле келбеген чыгар деп ойлойм ал өзүнүн келечектеги бийлигин аны сатып жиберген бир туугандарынын үстүнөн кантип жүргүзөт жусуп азаптар аркылуу тил алчаактыкка үйрөнгөн анын бир туугандары кудайдын колундагы куралдар болушкан жусуп убадаланганды кармап кала алабы убадаланган нерсеге жетиш үчүн ал кудайды издейби жусупка ошол түштөр кирген маалда ал аларды ошол мезгилде өзү башынан өткөрүп жүргөн жакшы нерселердин далили катары кабыл алгандыр бийлик адамды башкалардан бөлүп көрсөтүү үчүн эмес кызмат кылуу үчүн берилерин ал кезде жусуп али түшүнүп биле элек болчу көбүнчө ушундай кырдаалдарга туш келгенде биз абалдын чыдай алгыс экендигине көп көңүл бурабыз дагы кудайдын улуулугуна көңүл бурууну унутуп коебуз мунун натыйжасында биз бардык кырсыктарга күнөөлөй турган адамды издөөгө аракеттенүү менен азап тартабыз биз фактылар менен бетме бет келгенибизде ушунун баарын кудайга жакшыга айландырып койсо болот эле жана ушул жамандыктын баарын баштан кечирүүбүзгө жол бербесе болот эле деп ойлойбуз бирок мунун баарын ал кылган жок биз көбүнчө аны күнөөлөйбүз жусуптун акылында мындай ойлор жаңыруусун улантып жаткандыр мага кудай жөнүндө эмне белгилүү болсо ошого жараша жашадым мен анын токтомдорун бузган жокмун жана ага каршы чыккан жокмун мен болгону кудай өзү мага берген түштү айтып койдум анын натыйжасы эмне болду бир туугандарым мени сатып жиберишти мен кулчулукка сатылдым атам мени өлдү деп ойлоп жатат жана эч качан мени издеп мисирге келбейт ал үчүн негизги күнөөкөрлөр бир тууган агалары болчу эгерде кудай жусуп түшүндө көргөн бийлик менен даражаны ага берген болгондо бардыгы башкачараак болот беле деп ойлогондур эгерде агалары анын келечегин уурдап алышпаганда баары башкачараак болмок биздин бир туугандар да башкаларды айыптоо менен ошол кайрмакка түшүп калышкандыгын көп эле жолу угуп жүрөбүз мисалы эгерде аялым болбосо мен эчак эле кызматта болмокмун ал мага тоскоолдук кылып мен кыялданып жүргөн көп нерселерди кыйратып салды эгерде менин ата энем ушинтпегенде менин жашоомдо баары жакшы болмок менин азыркы абалыма алар күнөөлүү эмне үчүн башка адамдардын ата энелери бир жакшынакай меники андай эмес эгерде атам менен апам ажырашып кетпегенде менин никем эң сонун абалда болмок эгерде мендеги жөндөмдүүлүктү басып өчүрүп турган кайтаруучум болбогондо мен эркин болмокмун жана мага эч нерсе тоскоолдук кылмак эмес ал мага кызматта өз максатымды ишке ашырууга мүмкүнчүлүк бербеди ал жыйындагы адамдарды мага карата каршы багыттап койду эгерде менин мурдакы күйөөм болбогондо менде жана менин балдарымда каржы маселеси болмок эмес эгерде жыйында ушул аял болбогондо анда менин лидерлер менен болгон мамилем азыркыга чейин жакшы болмок өзүнүн ушактары менен ал менин урматтуу болсом деген бардык кыялдарымды талкалап салды бул тизме түбөлүккө чейин эле улана бериши мүмкүн өз көйгөйлөрүндө баарын айыптай берүүгө болот эгерде ошол адамдар эле болбогондо баары башкача болмок деп силер баардык көңүл калуу жана жамандыктарыңарда алар күнөөлүү деп эсептейсиңер мен төмөнкү учурду белгилеп кетким келет силерди кудайдын эркинен эч кандай эркек аял бала же шайтан жулуп кете албайт силердин тагдырыңар бир гана кудайдын колунда жусуптун бир туугандары ага кудай берген аян ачылышты жок кылууга абдан аракеттенишкен алар жусуптун түші бүттү деп ойлошкон алардын озынан, жүргүлө азыр барып аны өлтүрүп чуңкурга таштап салалы аны жырткыч айбан жеп кетті деп айтып коебуз ошондо анын түштөрү эмне болорун көрөбүз дешти деген сөздөр чыккан башталыш отуз жети алар аны жоқ кылгылары келишкен а кокустук болгон эмес бул билип туруп эле кылынган аракет болгон алар жусуптун ийгиликке жетишине эч кандай мүмкүнчүлүк калтырышкан эмес кантип ойлойсуңар кантип эле аны кулчулукка сатып жиберишкенде кудай өз уулуна жана ыйык рухка асмандан карап туруп анан биз эми эмне кылабыз карасаңар анын агалары эмне кылып салышты алар бизди жусупка карата болгон планыбызды бузуп салышты биз эми эртерээк бирдеме ойлоп табышыбыз керек бизде запастагы вариант барбы дебесе керектир эли көптөгөн машаякчылар кризистик кырдаалдарга ушундай бир таасирленишет тим эле асманда да ушундай болуп аткандай сезишет силер ата ыйсага минтип айтып жатқанын жатканын элестете аласыңарбы ыйса джимди жумуштан бошотуп жиберишиптир анткени анын ишенген коллегасы ал тууралуу калп айтып коюптур биз эмне кылсак болот эми сенде жер үстүндө кандайдыр бир бош жумушчу оруну барбы же ийса сали отуз төрт жашка чыгып калды жер жүзүндө сенде кандайдыр бир үйлөнө элек эркек барбы ага ылайык анткени мен ага даярдап койгон эркек салини ушактап койгон жана андан жүрөгүн буруп кеткен жакын курбусуна үйлөнүп алды кызыктай угулат бирок реакцияларыбыз кудайды так ушинтип кабыл алгандай болуп көрүнүүдө келгиле карап көрөлү жусуп бүгүн биздин жыйындарда таарынткандар менен кандай мамиледе болор эле эгерде ал биздин көпчүлүгүбүз кандай болсок ошондой болгондор барбы анда эмне болор эле ал анда өч алуунун пландарын иштеп чыкмак ал мындай ойлор менен өзүн соротмок мен аларга жетип алған кезде баарын өлтүрөм алар мага кылган иштери үчүн мен аларды өлтүрөм алар бул үчүн мага толугу менен төлөшөт бирок жусуптун агаларына карата болгон мамилеси ушундай боло турган болсо анда кудай аны ошол зынданда андан ары чирип жата берүүгө калтырып коймок анткени ал эгерде ушундай ниет менен түрмөдөн чыга турган болсо анда келечектеги ысрайылдын он уруу башчысын өлтүрүп коймок ал уруулардын катарына келечекте ыйса туула турган жүйүт да кирмек ооба жусуп менен ушундай аеосуз мамиледе болгон адамдар ысрайылдын аталары болушкан ал эми кудай ибрайымга андан бүткүл эл жаралат деп убада берген алар аркылуу ақыр аяғында ыйса өзү келмек жусуп таарынычтын жүрөгүнө кирип кетишине жол берген эмес ошондуктан Аға жана анын бир туугандарына карата кудайдын пландары ишке ашқан. мындан да жаман болушу мүмкін беле түрмө жусуп үчүн убактылуу анализдер жана убактылуу жаңы мүмкүнчүлүктөр ғана болгон жусуп менен бирге зынданга эки туткун да кошо салынган эле ал экөөнө тең тынчсыздандырган түш кирген жусуп ал экөөнүн тең түштөрүн таң каларлык тактык менен жоруп берген эле жоорулган түш боюнча туткундардын бирөө өз милдетине қайра турушу керек болчу ошол эле мезгилде экинчиси өлтүрүлүшү керек болчу жусуп мына мына боштондукка чыкканы жаткан туткунга ал фараондон ырайым тапқанда, аны эстешин сұранған. ал адам қайрадан фараонго кызмат кылууга дайындалды бирок эки жыл бойы жусуп тууралуу бир сөз дагы айтып койгон жок бул жусуп үчүн таарна турган көңүл кала турган дагы бир шарт эле кудайдын эрки ишке ашты фараонго анын абдан тынчтыгын алган түш киргенде убакыт да жетти анын акылмандарынын жана данышмандарынын ичинен эч ким анын түшүн жоруп бере алган жок так ошол учурда кайрадан ишке орношкон кызматкери жусупту эстеди ал өзү көргөн түш жана дагы бир туткун көргөн түштөрдү жусуп кантип жоруганын айтып берди жусупту фараонго алып келишти жана ал мисирлик падышага түшүн жоруп берди ал түш ачарчылыктын жакындап келе жаткандыгын билдирерин жана ал кайгылуу учурга кантип даярдануу керектигин да айтып берди фараон токтоосуз түрдө жусупту жогору көтөрүп мисирди өзүнөн эле кийинки башкаруучу кылып койду жусуп кудайдан ага берилген акылмандык менен өлкөнү жакындап келе жаткан ачарчылык мезгилдерге даярдай баштады кийинчерээк дүйнөдөгү бардык белгилүү элдерди ачарчылык каптаган кезде жусуптун агалары да мисирге жардам сурап жөнөшөт эгерде жусуптун жүрөгүндө агаларына каршы бир нерсе боло турган болсо алардан өч алууга абдан ыңгайлуу шарт түзүлүп турган ал агаларын өмүр бою чыкпай турган түрмөгө салып кыйнап же ал тургай өлтүрүп да коюшу мүмкүн эле ал үчүн аны эч ким күнөөлөй алмак эмес анткени ал мисирде фараондон кийинки эле экинчи адам болгон анын агалары фараон үчүн эч кандай баалуулукка ээ болушкан эмес бирок жусуп бир туугандарына нанды бекер берген андан кийин анын үй бүлөсүнө мисирдин эң жакшы жагынан жер бөлүнүп берилген бул жердин майынан жешкен алар башкача айтканда аларга мисирдин эң жакшы жеринен менчик жерлер бөлүнүп берилген жусуп аны каргагандарга батасын берген аны жек көргөндөргө жакшылык кылган матай беш кырк төрт бир туугандары жусупка ушундай кылышаарын ага ошол түштү бергенге чейин эле же алардын кимдир бирөөсү төрөлгөнгө чейин эле кудай билген кийинки кадамды жасоо үчүн жусуп өз агаларын кайрадан көргөндө эмне дегенин карап көргүлө бирок азыр кайгырбагыла мени бул жака сатып жибергениңерге өкүнбөгүлө анткени кудай силердин өмүрүңөрдү сактап калыш үчүн мени бул жака силерден мурун жиберди анткени жер үстүндө ачарчылык башталганына эки эле жыл болду дагы беш жыл жер да айдалбайт эгин да орулбайт силерди жер үстүндө калтырыш үчүн жана улуу куткаруу иши менен өмүрүңөрдү сактап калуу үчүн кудай мени силерден мурун жиберди ошондуктан мени бул жакка силер эмес кудай жиберди башталыш кырк беш беш сегиз забур жүз төрт он алты он жетини карап көргүлө жерге ачарчылык чакырган бардык эгинди жок кылган алардын алдына бир адамды жиберген жусуп кулдукка сатылған. жусупту ким жиберди эле анын бир туугандарыбы же кудайбы аны эки күбөнүн оозунан угуп жатабыз аны кудай жиберген жусуп өз ағаларына ачык эле айткан бул жакка мени силер жиберген жоксуңар рух эмне дегенин уккула мен жогоруда айтып кеткендей эч кандай киши өлтүргүч эч кандай шайтан жашооңордогу кудайдын пландарын өзгөртө албайт анткен менен силерди кудайдын эркинен чыгарып кете турган бир киши бар ал силердин өзүңөр ысрайыл эли тууралуу ойлоп көргүлө кудай аларга мисирдеги кулчулуктан аларды чыгарып кетүү үчүн жана баталуу жерге алып баруу үчүн мусаны жиберди чөлдө жылдар өтүп ысрайылдын жол башчылары уадаланған жерге чалгынчыларды жөнөтүштү кайрылып келген чалгынчылар наалый башташты аларды ошол жердегі ысрайылдыктарга қарағанда бойлору бир топ узунураак жана аскер иштеринде аларга караганда бир топ чеберирээк болгон ал жактын адамдары чоочутуп қойды. халеф менен нундуну уулу жашиядан башкасы ошол чалгынчылардын айткандары менен макулдашышты адамдарга кудай аларды ушул жакка өлтүрүш үчүн алып келгендей сезилди алар муса менен кудайга таарынышты алар ушундай абалда бир жылдан ашык болушту алардын таарынгандыктары мисирден чыккан муундардын баталуу жерди эч качан көрбөй калышына алып келди көптөгөн адамдар теңирге абдан кызуу кызмат кылышкан бирок башка адамдар аларга жаман мамиле кылышкандыгы жана мыйзамсыздыктар болгондугу үчүн жашоодогу кыйын кырдаалдарга түшүп калышкан чындыктын баары мына мында ооба аларга чынында эле адилетсиз мамиле кылышкан бирок таарынуу деген бул душмандын ойлорун орундатуу анын максаты аларды кудайдын эркинен чыгарып кетүүдөн турат таарынычты кабыл алуудан баш тартуу аркылуу силер кудайдын эркинде кала бересиңер эгерде таарына турган болсоңор анда душман силерди жеңип алат да өз эркин өз ниетин аткартууга мажбурлайт чечкиле эмнени каалайсыңар таарынбай койгон пайдалуурак го биз бир нерсени эсибизде сакташыбыз керек теңир алдын ала билбеген эч нерсе бизге каршы болбойт эгерде шайтан качан кааласа ошондо бизди өлтүрө бере турган болсо андаычак эле ал бизди жанчып жок кылмак анткени ал бизди ушунчалык жек көрөт бул акыл насаатты ар дайым эсиңерде сактагыла силер адам баласынын башына келе турган эле сыноолорго туш болдуңар кудай ишенимдүү ал силердин көтөрө алгыс сыноо менен сыналышыңарга жол бербейт сыноону көтөрө алышыңар үчүн сыноо учурунда чыгуу жолунда берет биринчи корунтуктарга он он үч англисче текстти кутулуу үчүн так мүмкүнчүлүк берет делет бул жерде эмне деп айтылып тургандыгын байкагыла кутулуу үчүн так мүмкүнчүлүк деп турат кутулуу үчүн мүмкүнчүлүк деп эле турган жок биз келечекте кандай гана жагымсыз кырдаалдарга кабылышыбызды кудай билет алар кандай чоң болгондугуна карабай ал алардын кантип кутулуу керектигин тактап алдын ала караштырып койгон эгерде биз кудайга тил алчаак бойдон жана да таарынбай кала турган болсок анда биз үчүн үзгүлтүккө учурагандай болгон кудайдын ойлору анын аткарылышына бараткан жол болуп калат ошондуктан эсиңерде болсун таарынычты кабыл алгандан баш тартып кудайга тил алчаак бойдон калгыла ошондуктан кудайга моюн сунгула шайтанга каршы тургула ошондо ал силерден качат жакып төрт жети биз таарынычты жүрөгүбүзгө киргизбөө аркылуу шайтанга каршы турабыз түш жааян аны биз күткөндөй каалагандай аткарылышы болуп саналбайт бирок анын сөзү жана анын убадалары кылымдарга ишенимдүү бойдон кала берет алар эч качан бизди уятка калтырбайт алар биз кудайга тил албаган учурда гана аткарылбай калуу коркунучунда болуп калат чыккынчылыктын башка түрү адамдардын көбү жусупка окшоп бир туугандарынын тири укмуш мамилесине кабылган жок эгерде аны менен душмандары ушинтсе ага анчалык катуу тиймек эмес бирок булар анын бир туугандары бир кан бир дене болушчу алар аны шыктандыра турган колдой турган коргой турган жана ага кам көрө турган адамдар болчу жусуп башынан өткөргөндөн жаман көрүнүштү элестетүүгө болот беле